Шаурма жегенсизби, Айша? Жок. Суши жегенсизби? Жок. Эч жей элексиз, а? Тамак жегим келет. Эмне тамак жегиңиз келет? Шашлык жейм. Көбүнчө эмне тамактарды жейсиз, Айша? Казык. 3 күн, 4 күнгө чейин эч нерсе жебеген үй бүлөлөр бар. Бүгүн холодильнигиңиз толтура. Садикке барам. Садикке барасыз, а? Мектепке кийим кылып берсек, мектепке дагы баргыңыз келет, а? Большой дом хочу. Еще? Большой холодильник. Внутри все есть. А, кызым, мынау сага. Чай ичесиң, а? Конфет жейсиң, а? Бул менен макулбу, кызым? Мага дуба кыласызбы? Жакшы адам болсун деп дуба кыласыз, а? И жан кызым. Да. Куда? Мисалы, бул мен жашап жаткан үй болсо, кээ бирөөлөр мынандай үйдө жашап атат да. Мына айырма. Иншалла, эч бир нерсе бекер эмес, Айша кызым. Мен бул жака келип калышым, сен мени угушуң. Эми сен менин кызымсың, а, Айша кызым? Иншалла, үй салабыз сага чоң кылып, а? 2 айда, кудайым буюрса, иншалла, сага жаңы сонун үй салабыз, макулбу, кызым? Ошо холодильниги болот, баардыгы болот, макулбу, кызым? Бул видеону бекерге көрбөй жатасыз. Жок дегенде 5-6 досуңуз менен бөлүшүп же лайк басып колдоп коюңуз. Же болбосо төмөнкү реквизиттерге 8 сом, 10 сом болсо дагы жаныңыздан, өзүңүздүн шотуңуздан которуп коюңуз. Караңыз, ушул үй бүлөгө биз ушул агай менен биргеликте 2 айдын ичинде бир там салып беребиз.